Өзүм билем, жарым жалаңач жашай берем дей турган болсо, анда андан сураш керек: «Карындашым, кандай кылалы? Макул, жашай бер, жүрө бер, бирок өлгөнүңдө кандай кылалы? Ушул мини юбкаң менен эле табутка жаткызып туруп, Аллаху акбар деп, жык эркектердин алдында мини юбкачан эле, көкүрөгүңдүн жарымы көрүнүп турса деле, ошол боюнча жаназа окуй берейлиби же сени кепиндейлиби? Мүрзөгө түшүрүп атканда дагы бир бутуңдан көтөрсөң, бир бутуң тиякты карап, бир бутуң биякты карап калат. Көп эркектер көп жакын көрүшү мүмкүн. Ошол себептен мен бир нерсеге таң калам: тирүүсүндө ачык чачык болуп, хижаб кийип оронгусу келбеген аял жаны чыгып өлгөндө, аргасыздан анын жакын туугандары «Кагылайын, орончу» деп ороп алып келип, табутка жаткызат. Керек болсо, сиздердин урматыңыздар, апалар, эжелер, биз ушундай гыйра, бизде кызганыч деген бар.